Кызык бир момент болгон. Толкунбек күч менен могу жерге тебип атпайбы, тепкенде деп чыдап калдым. Анан Эмил мени жыгытып атат, случайно тизе менен могу жерге. Ооба. Кык деди. Эмилге уруп алдыңыз? Жок, мен Эмилди, то есть. Эмил мени, Султанды. Ошо мен жыгылдым да, анан эмне болуп калды, түшүнбөй калдым, бирок Эмилдин тизеси чекеме катуу келди да, кык дегенде бул: «Кечир, кечир, кечир», урбайт. Анан мен айтып атам: «Жок, нормально, нормально, ойной бергиле, ойной бергиле». Булар качты, машинага отурушту, кетишти. Анан стоп дегенде ох. Оорусу анан сезилип баштады. Врача да. Жок, нормально. Мындай нерселер көп нерсе, күрөштү тренировка кылып атканда мындай учурлар көп болчу да, травмалар. Бул уже көнүп калганбыз.